Ассалому алейкум! Бүгүн 22-апрель 2021-жыл. Оштомун, Оштогу бактамын. Бакка кароо жүргүзүп атып, сиздер менен дагы бир техника боюнча айта кетким келип атат. Бир жылдык көчөттү экинчи жылы форма берип отурбастан, сразу эле биринчи жылдан формага берип кетсе болот. Азыр биз сиздер менен үзүү деген техниканы жасайбыз. Алдыбызда көрүнүп турган көчөттүн бою азыр 40 сантиметр. Бул көчөттө көрүнүп турган эң учундагы бул лидер болуп саналат. Лидер баарын жаап калган. Бизге биринчи лидер керек эмес, бизге үч, төрт лидерди өстүрүп алышыбыз керек. Быйылкы жылга максат ушундай. Демек, биз азыр эң биринчи лидерди алып салабыз. Мынакей, эң учундагы биринчи лидерди алып салгандан кийин астында биринчи, экинчи жана мына менен үчүнчү, үч лидер калды. Эми кезек мына ушул үч лидерде. Үчөө үч жака карап өсүш керек. Мына, туугандар, эгерде биз максатка ылайык адаттагыдай классика кыла турган болсок, анда муну 1 метр кылып өстүрүп алып, мынандай кылып өстүрүп алып, кийинки жылга мына ушул ортосундагыны алышыбыз керек болот эле. Биз азыр убакыттан уттук. Мына үзүлгөн жери бир жумада буюрса, бир жумада болбосо да, бир ай убакытта уже бүтө баштайт. Бул жерден кийинки жылга желим оорусу менен оорубайт. Мына, туугандар, саламат болуңуздар.